Ассалому алейкум, жамаат! Бүгүнкү чыгарылышыбызда үч баш кула жылды чыгарабыз. Московский район, Беловодский айылы. Машалла, биринчисине келсек, мына өзү эмес, мына экинчиси кула жыл экен. Мынакей, машалла, аябай жиликтүү швейц кула жыл. Машалла, биринчисине 17 литр сүт берген дейт. Азыр 7,5, 8 айга өттүр, 8 ай болду. Машалла, мынакей мына жылыбыз бой 1,30дун тегерегинде, бойлуу нерсе экен аябай. Мынакей, желиндери, запастары мощный экен, машалла. Таза швейц, швейц куюлуп тур. Запастары аябай жоош экен, аябай запастуу. Төрт желине гарантия, сүтүнө деле гарантия дейт. Биринчиси 17 литр сүт берген. Экинчиси, машалла, мынакей, көз тийбесин, мынакей кунажы, эки тиш кунажы экен. Узундугун караңыздарчы, мына сулуулугун, машалла. Бул эме дейт, 8 айдан деле өтүп калыптыр. Эки тиш кунажы экен, машалла. Мына, мынакей, көрүңүздөрчү, мынакей, желинде жоош дагы, мына үйрөтүп коюптур уже. Бул уже, мына, запастары, машалла, 8 айдан өтүп калды дейт, иншалла. Мынакей, каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. А үчүнчүсү болсо, бул бизи тууган кулажы экен. Данный момент 4 литр сүтү бар дейт, таан дейт. Анан 5 ай болду экен. Эң негизгиси, бунун баасы. Акча тогулуп жүргөндөр, лайктан басып коюңуздар. Мына биринчисинин, мына кара сааны бардын баасы 125 000 сурап, жети областка доставкасы бар. Анан мынауну деген, мынакей, шашылып калыңыздар, 155 000 сом. Мунусу 155 000 сом, машалла, көз тийбесин. А мунусун 150 000 сом сурап атат, швейц 150 000 сом. Биз сурандык, бааларын аябай жөндүп койдук. Мына экөө уже 8 айдан бооз, мына 8 ай бооз, мына 8 айдан өтүп калды. А тиги сааны бар, 5 ай болду. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер.